Кыргыз кыз орус баланы жактырганда. Куда эле келдиңби? Эс алчы, жираф. Арпадан ичесиңерби? Бизге болбойт да, тупойсуңбу я? Кечирип коюңуз. Сендей тип го бул натуре. Мен башымда зато кыздын каблугу жок. Сен парниң эле атат, Россиядан мобилизациядан качып келген. Качкан эмес, бул турист. Привет, киргизы. Атаң башы киргизы. Вау, ты классно выглядишь сегодня. Давай билегенский экөөбүз. Как драйн. Ты должен сначала со мной раз на раз выйти, чтобы танцевать с одежкой. Не стоит температуры, Джеки Чан. Тебе бы в спортзал чуть-чуть. Ни кубиков, ни пресса, кодалек. Кача энеңизге. Не обращай внимания на моего братишку. Он просто с ишака упал в детстве. С ишака упал в детстве, капец. Эй, тирик! Охуненько ты. Радуйся, что нету моего отца. Он вообще чокнутый, ненормальный тип, короче. Ой, ата, кандайсыз? Мен жумбаш, ой, орус сөзүмдү тааныйсыз да? Мен вашу дочь билегенский, чакырганский делаю. Билегенский любишь, да? Да, хорошо, билемин, байке. Какие танцевать эткенский умеешь? Любой могу, даже киргизский. Койчу энеңди урайын. Не материтесь, пожалуйста. Эмне болду? Эчтеке эмес. Эмне кыла аласың? Мен Кыргызстанда жашайм. Да, вы правы. Анан? Банан, шучу, танцевать можно, да? Ха, как раз. Кара жорго. Сможешь танцевать? Кара жорго, да, можно, в принципе, да. В натуре. Ну-ка давай. Сейчас прям. Да. Колду берсең. Мындай, ага. Да, вот так. Ага. Типа, короче, что-то в этом роде, байке. Ладно. Бийлей бергилечи, энеңди урайын. Тура эжеңе нормально кыргыз парень таап келчи. Хоп, ата. Дос, кое тур бир секунд. Сен, кое тур. Чоң сураныч. Лайк менен коммент жазып койчу, ойлонайын. Бул сенден болгон мага жардам. Дагы бир жолу чоң рахмат. Анда эмесе улантабыз. Нарындын суук тоолорунун бир жеринде. Балдарым сураганда апаң менен кантип таанышкам? Түндө сен бычагың менен белиме сайылып аттыңбы же? Ооба, бычак болчу ал. Натуре. Ой, эмне болду анчалык? Как будто сен биринчи жолу жатып атасың кыздын жанында, я. Натуре биринчи жолу, э? Канчанчы жылкысың сен, балакай, а? Мен пограничникмин, мага кыздар менен жатса болбойт. Түшүндүңбү? Сен, балакай, турбайсыңбы эле кыздар менен футбол тебишпеген төшөктө? А сен жумурткаларың оорубайбы, эгерде сосискадан майонез чыкпаса? Жумуртка сосиска деп атабачы аларды. А кантип атайын анда? Атаң башы. Баш тартпайгын, уктуңбу? Мен уккам, эгерде жумурткаларды бышырып турбаса, алар шишип жарылып кетет деп. Бирок мен ойлойм, буну жигиттер калп эле придумать этип койгон, чтоб аларды жалеть эткендей. Как будто мага керек алардын жумурткалары. А эмне, кароолчу кыздар жокпу жумушуңда? Жок, кароолчу постто жок кыздар. Жигиттер менен жигиттерби ошондо? Жок ай. Бир да жолу эмеспи? Биз голубой эмеспиз. Биз эркекпиз, настоящий. Эшикте эшектер бар да, турабы зато? Значит, кол мененби жалаң? Понятно, почему оң колуң менен учурашпайсың сен. Туугайнын кызы. Сен оозуңду жаба аласыңбы я? Сен оозуңду жаба аласыңбы я? Кунг-фу панда кыргызча көрдүң белең? Мынты жасаласыңбы, бейби шмейби, чырагым десе. Мен сага чырагым эмесмин, мен воин дракона. Чычкымды келтирбечи, ойлонайын. Мен билемин силердин араңарда жок экен воин дракона, так что не стоит температуры, Джеки Чандар. Мен билгендей, воин дракона Арстан Алай. Мендей ненормальный чокнутый жетим жана өзүн «Я новый бог» деп аталган. Бог? Значит, бог бекен же богпу? Эх, ладно. Пофиг. Мен главный ан менен жолугуш керекмин, экөөбүз тең чокнутый ненормальныйбыз, я-моя. Бир аздан кийин. Я новый бог. Мне, мое тело сиделся. Бог. Азыркы политикадагы ситуация деп эле тамаша. Только лишь достойный көтөрө алат буну. Бизди жедирбечи бул чипка менен, биз билебиз да баарын. Макул, анда кылып көр да. Давай, давай, көтөрүп көр. Макул, давай. Сен уже жаш эмессиң. Эгерде көтөрүлбөй калса, аптекага жөн эле бара калсаң, хорошо? Мен буну 100 жолу көргөм, кантип кылыш керек экен. Лучше унчукпай эле кой, доске. Давай, сен көтөрүп көрбөйсүңбү, кыйын болсоң? Ладно. Мен уже мындайды кылган, билесиңер да, мен уже колуман келген бул. Значит, буну ким көтөрсө, ошондо президент болобу, э? Ооба, точно президент болосуң. Анан ыйлабагын мага, хорошо, если президент болуп калсам кайра. Мен азыр келемин. Дорогие соотечественники. Кайсы соотечественники? Баш тартпай көтөрчү, давай. Ладно, давай. Менин очередимби? О, ушул бала точно көтөрөт, карап тургула. Давай, доске, мен сага ишенемин. Көңүлүңдү гана жугуп кеттиби я? Мага да көрүнүп кетти ошентип. Давай, давай, доске. Че-то желание жок азырынча. Болбоду, э, я. Балким, бул секретка кылып койгон бир нерсе кылып я. Секретка мекреткаңарды билбейм, чын айтса. Просто силер недостойнсыңар, жигит. Жөн элеби? Ой, койчу, ал, давай. Колуңду сындырып коем. Саламатсыңар, достор, кандайсыңар? Ысык салам менин подписчиктериме жана эми кошула тургандарга. Чоң сураныч, лайк басып, комментарий жазып коюңуздар жана каналга кошулуңуздар. Баарыңарга рахмат көңүл бурганыңыздарга. Анда эмесе, көрүшкөнгө чейин.